айтканга чейин эстеп отургам. Действительно мен 2008-жылы студент кезимде келгем Фаберликке. 19 жаш элем. Жана айтат го биз Кудайдан сураган нерсени берин депчи. Как раз мен мугалим болуп иштеп жүргөндө корейскиден сабак берчүмүн. Анан бирок мага жакпай келди. Ал нерсе анан бир гана айтты. Мен бир статья окудум деди. Эгерде адам өзү каалаган нерсени, жүрөгүнө жаккан нерсени жасаса, оңой кетет экен деди да. Призвание болуш керек экен деди. А сенин призванияң эмне? Мен көрүп турам, сен корейскиден аябай кыйналтасың деди да. Дегенде мен сулуулукту жакшы көрөм, мен боелгонду жакшы көрөм, мен сатканды жакшы көрөм, мен лидер болушум керек деп баягы жерде айтып атам да. Действительно мектепте организатор школы болуп, баягы активный болуп жүргөн кезим, бирок мен студент кезимде мен чүнчүп калган кезим, анткени апам жоготкон, уже депрессивный состоянияда, уже колдоо жок, адам элестетиңиздер, жаш кыз еще и баягы ал кезде мен как раз боем болбой жүргөн кез, анан ошондо мага 2-3 жолу возможность келген да, Фаберликке. А мен отклонять ете бергем ал возможностьты. Мен ошо примерно билгем да, сен анда ушундай иш табыш керек экен дегенде, оюма Арифтайым келген, Фаберликти таптакыр ойлогон эмесмин. Бирок мындай кандай адамдар ушундай компанияда иштеп кеткенде кийим алат экен, кайсы жакка барыш керек экен деп изденгем примерно. Бирок менде уже четкость бар болчу да, эмнени кааларымды билгемин. Анан ошондо Мерике оюма келген, анан ошентип жүргөндө мен кайсынын келип калганда жеңе мага паспортуңузду берип туруңузчу, мен бир Фаберликке компания жазмай атам дегенде берген эмесмин. Жок, мен зачеткамды ал, анда шайлоо болуп аткан, анда мен уже коркком, паспортту берген эмес, конечно. Бериргем, анан болбой экен жибирем, паспортуңузду берчи деп дагы келди. Кайра мага возможность дагы келди получается. Анан мен баягы жерде уф деп бердим, баягы жерде бергим келбейчи. Анан берип катталып келди. Албетте ал биринчи катталып келгенде эле сата албай, эч нерсе кыла албай жүргөндө мага келип, жеңе мына көрбөйсүзбү, каталог заказ кылбайсызбы десе, мен карап туруп эле туштар 300-400 сом, пудра 700 сом, сочти 800, ой, 500 сом, где-то ошондой болчу 2008-жылдары. А мен болсо анда дав колдонот элем, туш пудра 60 сом, солнечный огуречный кремдер 20 сом болчу, колдонгон туштарым 35 сом болчу. Мага жана космический көрүнгөн ал бала. Анан мен баягы жок эмне это не моё, мага өзүм да колдоно албайм деп болот го, мен өзүм мындай кое бербеген учур болот го, мен дал ошондой болгондо. Анан ал сата албай атканда мен сатышып көрөйүнчү десем, мен барып заказ алып келдим, ал 400 сом акча тапты. Заказ мен ага бердим, бир тыйын бөлүшкөн жок, но ичимден кааладым, сонун ишкен, сатып эле мен заказ алып бердим, 400 сом аквафтем деген, эсиңиздерби? Сонун зубная паста болчу, мен ошо аквафтемди саттым. Анан жана аперхити зеленый шампунь бар эле, жана зеленый чай мен ошолорду сатып берип, анан 400 сомду мен көз алдымда китепке салганын көргөндө, баягы көзүм чыгып кетти дегенде шунчалык каалапмын. Бирок ал Бишкекке кетиш керек болот. Анан жеңе мен иштебедим. Все-таки бул сиздин заслугаңыз, ушул ишти улантып кетсеңиз болот. Ал бир ай иштеди да. Анан офистер районунда ушундай деп Махаббат Абдыкаримова деген деп айтып келди. Анан мен барган жокмун. Естественно, баягы акыркы күндөрү кыйналганыман бир ганын айткан. Баягы сөзү кулагыма келе берди. Анан жана жүрөктү угуш керек дейт го. Мен жүрөктү угуп баягы офисти издеп барганмын. Офисти издеп барып, анан мен наставнигиме жолукканмын. Мен анда ошо жан боюмда болуп, анан Мирлан экөөбүз Кореяга кете турган кезибиз болчу. Бирок ошондо мага вовремя Фаберлик келген. Ошондо мен биринчи эле иштеп баштаганда, албетте мен өтө жаш болчумун, Махаббат Абдыкаримова мен наставнигим. Мен ушул жерде ар бириңиздер наставниксиздер. Мен ушул жерде ушул окуяны айтып беришим керек болот сиздерге. Анткени мен биринчиден мотивированный дурак болуп мен аябай жакшы иштегемин. Баягы өзүмдүн алтын цепочкамды сатып, 3000 мен товар алып, кайра банкрот болуп, но за это время я успела людей подписать. Потому что Махаббатча түшүрүп атканда 50 балл болот дегенди угуп алып, адам каттасаң 50 балл болот экен деп ойлойм дагы, адам каттап салам да. Но статистика иштеп кетет, именно 600 балл жабылып болот экен биринчи каталогдо. И ошентип мен мартта баштадым, апрелде таштадым Фаберликти. Анан ошентип мен уже токсикоз, уже мен колуман келбейт экен да, мен уже все, мен уже мындай получается неудачникмин деп эле калдым өзүмө. Анан ошол кезде мага наставнигим чалды. Анда баягы телефондор эле. Домашний, стационарный телефондор болчу. Махаббат эженин голосу, статный голос баягы жерде. Дарья, сен директор боло турган кызсың. Сен билесиң, командаң дүркүрөп чоңоюп атат. Сен кайра кайтсаң айлык чыкты деди да. Сен директор болсоң, сен Францияга барасың, мен сага микроволновка подарок кылам деген сөзү. Ишенесиңер, мен ушундай жан берди. Баягы жерде мен чүнчүп кеткен жаным, баягы жерде аккреляция этти да,
сөзү менен Мирлан мен директор болом, поверьте, прям ушинтип жүрөт. Мен директор болом деп мен Мирлан ушунча тура берет. Аябай настолько баягындай болгонго учуп калгам да, себеби мен жакшы сөзгө мен аябай муктаж болуп турган кезим болгон ал кезде. Анан Мирланга түшүндүрүп берсем, анан койчу ондай маркетинг жок да. Сен тура эмес түшүнүп окшойсуң, мен дагы барайын деп Мирланды ээрчитип барам махабаттын астында. Анан экөөбүз маалымат алабыз, анан ага чейин вовремя Мирлан бир сонун статья окуп калган. Как правильно выбрать компанию деген болчу. Ал жерде даже каталогдун размерине чейин жазылганбыздар. Красочный болуш керек каталог, логистика болуш керек, акция көп болуш керек, товар приемлемый болуш керек деген сыяктуу баардык нерсе жазылган да статьядачы. Анан товар, анан каталог обновляция туруш керек дегендерди укканда, вот ушул компания биздин параметрлерге жол берет деп туруп биз Фабиликти 2008-жылы майда осознанно тандаганбыз. Албетте биз ошондо 18 жыл Фабиликте экенбиз. Эми мен эмнеге жеттим Фабиликте? Албетте биздин мындайча айтканда биз Мирлан экөөбүз баштаганда мен наставник ушул күнгө чейин айтат, силерди мен ошол офиске барыш үчүн биз 1 саат жол жүрүп барат болчук. Маршрутка отуруп алып, бажыр холодный контакт кылып, көчөгө чыгып алып, биз холодный контакт кылдык. Адамдарды листовка менен тутуп алып келет болчук биз. Провокационный суроолорду берип, соцопростор жүргүзөт элек. Аябай жесткий, мындайча айтканда холодный методдор менен иштегенбиз. Ошентип жүрүп биз 3 айда директор болгонбуз Фабиликте. Биз ушунчалык визуализация кылат элек, акча санайт элек, элестетет элек, 2 часовда махабат эжебиз наличка алып келип, электичи берип атканды элестетет элек. Ал убакта биз журналга жазылат элебиздар. Жан келгендерге айтып атам да, мен уже ветеран болуп калдым. И мен сыймыктан ветеран экенимчи. Ошентип иштегенбиз биз, анан уже Кореяга уже приглашение келди. Анан уже кетиш керек болду. Анан эки немеден келди да, заводдон. Анан баа жерде тандап, анан Фабиликти тандап, анан ушул жерде иштеп калабыз. И албетте мен эмнени айткым келди? Мен азыр 38ге чыктым. Мен биринчиден жеткен нерсем бул мен өзүмдүн сулуулугумду жана мен ден соолугумду сактап калдым. Мен жанымда жаш, мен курагымдагылар уже давно уже беттери уже карып калганбыз. Мен эгерде Фабиликке келбегенде 20 сомдук кремдер иштеп жүргөнүмдө мен эмне болот элем? Мен албетте жана уже давно уже карып калган болот элем да. Менен жаш кыздар бар, 10 жаш кыздар, 10 жашка жаш кыздар бар, бирок беттери тырыш басып калган кыздар бар да. Мен ошо Фабиликке келип уход кылышты үйрөндүм. Мен мурда бетимди мочалка менен баняда жууган кыз элем да. Вообще самун менен жууган кыз элем. Мен вообще уход деген билбейт элем. Мен даже гель умывание эмне экенин билбеген кыз элем. Мен тоник эмне экенин билбейт элем. Мен махабат эженин ордунда иштеп калганда шапка розовый тониктер келет. Билесиздер айдычы, нежный тоник, фитолосьон дегендер берилет го күзгү мененчи. Баягы консультанттар келсе, мен шагыма келдим десем, но тониктерди карап туруп кайсы цветти жакты деп элем да. Анан жакканын мына розовый мага жагат түшүнөт деп берет элем да. Мен ал жер тип кожа деген нерсе понятие жок эле менде. Даже мен гель умывание бетиме шоалтып чыкканда бетим баягы жамгыр жаганда мен ушул жака келип уход кылышты. Анткени биз Рима Корнеева айтат, эгерде Фабиликтин кремдерин туура колдонсо, уходду туура кылса, 60 жашта дагы 35 жаштай көрүнсө болот деген сөзү мага тутуп алган да. И ошентип биз уходду үйрөндүк. Албетте бизге wellness программа келип, бизге баттар келип, мен ден соолугубузду вовремя карап, баягы чекап өтөбүзбү, кандай болобузбу, Кудайга шүгүр, альхамдулилlah, ден соолугубуз сонун. Баардыгы да ошондой болсо керек, коктейлдерди жыргап ичип атабыз, этери кыйналып сатып алышса, биз болсо бизге мындайча айтканда бекер келгендей болуп атпайбы? Баардыгычы. Бул биринчи жетишкендигим. Мына азыр менин кызым уже студент, 1-курс. Мен Фабиликте иштеп, мен 4 бала таптым мындай айткандачы. Баардыгы ошо Фабиликтин материнский бонустарын алдык. Албетте жанагы учурлар болгон бизде Мирландын атын болуп калган кезде отцовский бонус жок экен депчи. Анан байрамага өткөрүшкө материнский бонус алыш үчүнчү. Ошондой болгон. Экинчи жетишкендигим албетте бул чөйрө кыздар. Меники мындайча айтканда айланамды окружает. Аябай жана немеге өсүүгө умтулган айымдар. Өзүн өндүргөн айымдар. Мен башка чөйрөдө сүйлөшө турган болсом, алар баягы эрим, кайненем, балам, ошондой темалар. А бизде кандай давай өсөбүз, мына кийин саякатка барасың, мындай уюштурайлы деп эмне окуп атасың, кайсы видеону көрүп атасың деп, мен окуган китептерин, көргөн видеолорун, сүйлөшкөн адамдарын, жанагы осознанный темаларда сүйлөшөсүң го. Вообще кайф да, сонун чөйрө да. Айтат го баягы чөйрө 3 миллион дос болсоң 4 сенсиң дегендейчи. Бул үчүнчү нерсе, бул баардыгыбызга жаккан нерсе. Албетте бул
финансовая независимость. Фабирликтер биринчи соңгу миллионер болмамыз. Кол чаппайсыңар. Biz birinci milyonlardı Fabrikten tapmamız. Şu günge çeyin biz bir ayga çağası var. 21 gün sayın algan üçün biz çağıp gelgende bir ayda 1,5 milyon aylık alabız. En çok bonus развитие algamız 2 milyon çekti algamız ama bonus развитие ötte katlı online'a birinci gelgende uçtu. Bonus algamız biz Fabrikte işlep жүрüp bu жерде азыркы учурда почти 10 үйүбүз бар. Бул дагы ушу Фабриктин акчаларына салганбыз. Наталья Михайловна чалып. Наталья Михайловна, я что-то выгораю, десем, Дарья, вот посмотри, у тебя объекты рядом, где-то надо, в окно посмотри, просто налюбуйся, өзүңдүн инвестицияларыңа депчи. Действительно, баягы айтат го акчам калбай жетпей калган учурдан акчам жок дейсиң, эмнеге жок десең, кече завод сатып алып эле дегенде болуп калдык бизчи. Чында Фабрикте эң кымбат машиналарды жүрөбүз, эң сонунда айтканда эми саякаттын любой түрүн көрдүк да. Мен эгер Фабрикке келбегенде мен балким мугалим болуп дагы деле жүргөндөр элем. Балким ошончолук мага блогер болууга дагы мага Фабрик өтө чоң мындайча айтканда эмесин берген салымын кошкон да, адамдарга коммуникация кылууга, адамдар менен аралашууга, в общем, короче, масштабка чыкканга об этом Фабрик жардам берген. Вот мен сиздерге ушуну мен айтмакчымын. Бардыңыздар бул жерде кимдир бирөө 7-8 жыл болду иштегенде да. Кимдир бирөө бизге окшоп ветерандар бар бул жакта. Ошол учурдан да жаңы директорлор кошулдарыбызга сиздерге айтып келет, дарак бир жерден көгөрөт. Мен эмнеге сыймыктанамыздар? Биздин компания аябай стабилдүү. Biz ушундай канчалан компаниялар кетти, канчалан компания Фабрикке атака жасады. Бирок Фабрик Кыргызстан Фабрик стойко держится, туурабы? Ушунчалыктай биримдиктен, ушундай баягы душмандарга кол салдырбай турабыз да, баардыгыбыз аябай аракеттенип, ошончо компания инновация жолу менен өстү, бирок ошол учурда жок болуп кетти. Бизде эмнеден стабилдүүлүктү билсек болот. Биз келгенде илгери 18 жыл мурун Индира Орозова, Наталья Михайловна командасы, мисалы баягы немеде иштеп аткан операторлор баардыгы ошолор до сих пор ошолор иштешет да, туурабы? Вот это и есть стабильность, туурабы? Есть правильная компания, но есть неправильные лидеры. Есть правильные лидеры, но есть неправильная компания. А у нас и правильная компания, и правильные лидеры. Ошолор сонун настроение менен кетебиз, Кыргызстанга өзү буйрса, барып давайте будем топить. Мындай мен баардык башка өзүнүн параллельный веткалар менен да биригип Кудай буйрса, дагы да качат этели, көбүрөөк мисалы үчүн бир немени теманы алып чыгып ошол теманы волна кылайлы. Азыр биз биригишибиз керек. Нурсултан Сулайманкулова эжекебиз ушул сөздү айтканда биз түшүнбөйт элек, биз жаш экен элек. Биригейли, вместе мы сила деп сайрайт болчу туурабы? Вот ошол нерсени айткым келип турат. Наоборот, чоң лидерлер биригип дагы да күчөнөлү. Наоборот, биз качан жеңебиз башкаларды, когда биз объединимся. Правильно? Ошо. Рахмат.